Assalamu алейкум ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Кайрадан ушул бээнин жанында турамын. Буга чейин жалгыз жаңга айылынан бир комиссар тай, анан ушул бээни кулуну менен тартканбыз. Кармага комиссар кетти барып буга. Калган маалыматты иним берсин. Кел иним, Тилек, эмне болду? Тай эмне болду? Бул эмне болду? Бул тай сатылды. Кайра эле ошо Барпага кетти. Ошо Апсарганын достору алды. Анан буга бирөө ушу акча которуп неме кылган, анан акчасын тууралап бере албай калды. Анан көп адам неме сатсын, кайра үстүнө пайда берейин деп чалсам, жок, мен өзүм алам деп койду эле. Анан ошол менен туруп калды. Анан кайрадан чыгарып коелу деп сизди чакырган жайым. Ал сатып алган эси да макул болдубу? Ооба, ал да ушу немеге акча растап бере албай калат окшойм деп ушундай неме кылышты. Анда кайрадан базарга салып көрө бересиңер. Ооба, кайрадан эле ошо өзү мен номерлерин таппай калдым. Мага көп адам чалды да. Бирөө чалды, бука пайдасын алып бер депчи. Анан ошо менен туруп калды. Жакшы экен. Анда кулундун бээнин тегин бир сыра кайталап жашын айтып коелу. Бээ ушу Тиконун кызы, кулун немен Көкжалдын кызы. Жакшы. Баасын канча дедиңер эле? Баасын 320 миң кеми бар деген. 320 кеми бар. Кайсы номерге чалабыз? Ушул 0774 95 плюс 996 774 95 95 63 63 95 95 номерине чалсаңыздар. Айдап койсоң да болот. Өткөндө дагы чыгарганда шеригин ошол Курсан ака, Абсат араканын досу алып кетти. Ал видеолорун да коюп өтөм. Бул бээге кайрадан базарга коюлуп атат. Маалыматын уктуңуздар. Кимге жакса чалып байланыша бересиздер. Ичинде дагы ич боз дедиң эле Тилеге? Боз жашаткан туктон. Жанагы Сузак району Жалгыз Жаңак деген айылда, Көк төрөнү. Ошол жакта турат. Мына Ургач экен кулун. Кубанажынын комиссар Көкжалатын кызы экен. Аркы бе Тиконун кызы экен. Маалыматын дагы кайталап коеюн. Калган маалыматын ошол кызыл көйнөкчөн жигитке чалып сүйлөшүп ала бересиздер.